Ушундай эки этаждарга кантип печке салса болот дегендер, биз салып беребиз, иншалла. Мына, муурдан түтүн тартып атат. Азыр мынабу этаж деле жылып атат и мына этаж деле жылып атат. Ичкериде эле көрсөтөм. Хоп, бисмиллахи рахмани рахим. Очередной эки этаж, иншалла. Түбөндүк туруп, от жагып койдук, иншалла. Дубалдан көп сыртка чыкпайт. Немецкая система, үч оборот. Оборот өйдө жакта болот, бул жакта система болот. Самса наны кең эле бышырат. Тартыштары зыңк, иншалла. Арка өйдөсүн деле көрсөтөм азыр. Бул уже экинчи этаж. Экинчи этажы деле ушундай чоң лист коюлат. Үчүнчү, төртүнчү комнат болот. Бул арка жагы. Байланыш номери 559 62 62 42. Байланышып, WhatsAppтан кайрылсаңар, очередке коюп, иншалла, ушундай сонун кылып жасап беребиз. Эки этаж, полторашка, междукомнатный, временкаларга печке жасайбыз, иншалла.